Мына өзүңөр айтып атасыңар, күн суук калганда, анда ал убакта билесиңер, күн кыскарат, түн узарат. Ошол убакта витамин D'нын аздыгы ошондон келип чыгат да. Көптөрү нутрициолог, наркотиктер, мынандай тамак ичиш керек, анан балыктын майын, анан тигил, анан мынандай деп айтат. Мен айтат элем, витамин D'нын өзгөчөлүк эң негизги эле менин пикирим боюнча күнгө чыгуу деп айтам да мен. Мына ошон үчүн жана күн кыскаргандагы витамин аз болгондо ошол күндөн алган витаминди натуралдуу керектүү нерсе болот. Ошон үчүн айтылат эмес медицинада да эрте менен күн чыккандан 11 чейин, кечинде та 4 та балан чыга чейин деп күнгө чыгуу обязательно керек. Бул дагы бул турмушта далилденген. Күнгө чыгуу десе муну күнгө кактануу загар эмес. Күнгө чыгуу дегенде мынакей мен күн азыр күн тийип атат, күн тийбесе булут турса деле нурлар баарыбир келет. Күндүн нуру айтылат да бул жерде. Ал нур мынакей тумандан, булуттан өтүп аткандыктан булуттардан. Андай нур кийимден деле өтөт. Бетке тийгенден башка жака да өтөт. Андыктан ушинтип күнгө чыгып, күндөн басып, сейилдеп туруш абзел болуп эсептелет. Мен витамин D'ны күндүн жакшы абадан, нурунан алгыла деп чакырып кетет элем. Салам алейкум.